Бүгүнкү пациентибиз 61 жашта, февраль, март, уже апрель, значит, 2,5 айдан бери Ольга Ивановна, менин профессорум Ольга Ивановна Шишованын лимфа массажын жасайт экен. Курсакты басат, өттү түртөт, дыхательный гимнастиканы жасайт. Тамак ичкенден кийин колду көтөрөсүзбү? Көтөрөм. Тамак. Кыскасы, Ольга Ивановна Шишованын беш мероприятиясын жасап караңыздар, кандай сонун эт жакшы кылган. Бирок эмне үчүн азыр кыйналып турат? Себеби деген, булар азыр эритроциттери гана жакшы болду да, бирок кандын ичинде атеросклероз сосудов. Мен силерге бир видеодо айтып кеткем, атеросклероз бул кан тамырдын катмарында, ички катмарына керексиз нерселердин баары чогулуп калды деген сөз да. Ошолорду кетирүү менен гана күрөшүшүбүз керек. Ошонун айынан баш ооруп атат, ошонун айынан кыйналып атат. А так, конечно, 2 ай, 2,5 айдын ичинде караңыздар, бул деген чудо. Мына, эң сонун эритроциттерди сонун кылган. Бирок деген жери бар. Мына, караңыздар, грибкилер жүрөт пока, грибкилер пока жүрөт. Курттун жумурткаларын көрдүк биз азыр. Эми биз ошол ичегини тазалоо менен, курттарды өлтүрүү менен, грибкилер менен күрөшсөк, ошондо дагы эң сонун өзүн жакшы сезет. Мына, караңыздарчы, бүт эле жылдырып атабыз, бүт эле жылдырып атабыз. Эритроциттердин баардыгы эң сонун абалга келген. Лейкоциттер, бул жерде лейкоцит, конечно, бул өлүп калган лейкоцит, бирок азыр биз башка жерден эң сонун лейкоциттерди көрдүк кыймылдап аткан. Мына, кыймылдап аткан лейкоциттер мынакей. Так, дагы жылдырыңыз. Мынакей, лейкоцит иштеп атат, бирок грибки көп. Эмне үчүн жакшы болбой атат? Биз бир эле эритроцитти эле ордуна келтирип коюу менен эле токтоп калбастан, организмде, значит, биз грибкилерди дагы өлтүргөнгө, паразиттерди да өлтүргөн менен күрөшүшүбүз керек экен да. Азыр абдан жакшы, мына, көрдүңөрбү, паразиттер, грибкилер көп. Эң сонун эритроцит кылган, бирок кандын ичиндеги грибки, микробдор, паразиттер менен пока күрөшө элек. Мынакей, эми башка жагын жылдырайлы эми. Так, мына, лейкоцит сонун иштеп атат мынакей дагы, бирок грибкилер көп. Эритроциттерге көңүл бургула, эң сонун да, эритроциттер эң сонун, аябай жакшы болгон. Эмне үчүн? Строго диета кармап атат, строго беш көнүгүүнү жасап атат. Демек, беш көнүгүүнү жасамайынча эритроциттерди ордуна келтире албайт экенбиз. Беш көнүгүүнү жасоо менен гана эритроциттерди ордуна келтирдик, бирок кийинки экинчи задача паразиттер менен күрөшүү жана атеросклероз менен күрөшүү. Мына, караңыздар, мен уже үчүнчү минутаны тартып атам, дагы эле ошол эле жакшы эритроциттер, сонун эритроциттер. Албетте, мына, лейкоцитти караңыздар, иштеп атат. Эми бул лейкоцитти караңыздар, иштеп атат. Демек, урматтуу мекендештер, жакшы болуш бул бир эле таблетка эмес экен да. Жакшы болуш үчүн беш көнүгүүнү жасашыңыздар керек. Мына, беш көнүгүүнү жасаган үчүн, караңыздар, эң сонун эритроциттер пайда болуптур, эң сонун лейкоциттер иштеп атат. Эми задача курттарды кетирүү, диетаны кармоо, суу ичүү, көрдүңүзбү, чөп ичүү, кандын ичинде грибки менен паразитти. Эң жакшы бул сода менен гана перекись өлтүрөт. Или ичиңиздер, или келиңиздер, биз тамырдан куюп беребиз.